Балдар, силер 3 жылдын ичинде жол кыймылынын эрежелерин, көчө жана жолдордогу коопсуздук жүрүм-турум эрежелерин окудуңар. Бул эрежелер менен жакшы таанышсыңар. Эми ал жоболорду кичинекей балдарга эле эмес, чоңдорго дагы эскерте аласыңар. Келгиле жолдо жана көчөдө жүрүүнүн коопсуз жүрүм-турум эрежелерин дагы бир жолу кайталайлы. Жөө жүрүүчүлөр тротуарларда же жөө жүрүүчүлөргө арналган жолдордо гана басышы керек. Эгерде тротуар жок болсо, жүрүп келе жаткан транспорттун кыймылына каршы багытта унаа жүрүүчү жолдун чети менен басуу керек. Жолду жол чырагы бар жерден же жөө жүргүнчүлөр үчүн сызыктардын үстүнөн гана кесип өтүү керек. Жол чырак же жөө жүргүнчүлөр үчүн сызыктар жок жерде жолду кыйгач эмес, түз кесип өтүү керек. Жолду кесип өтүү үчүн алгач солго кароо, ал эми жолдун ортосуна жеткенде оңго кароо керек. Эгерде жакын жерде жүрүп келе жаткан транспорт жок болсо, жолду кесип өтүүгө болот. Эгерде жолдон өтүүгө жетишпей калса, анда жолдун ортосуна жетип, автоунаалар өтүп кеткенче күтө туруу зарыл. Велосипед, самокат, ролик, скейтти тротуарларда гана, болбосо короодо, паркта же атайын бөлүнгөн жерлерде тебүүгө болот. Жол чырактарын же жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жолдун алдында велосипед, самокат, скейттен түшүп сүйрөп алуу керек. Жолдун боюнда тротуар же автоунаа жүрүүчү жолдо топ жана башка оюндарды ойнобоо керек. Жакын келе жаткан транспорттун алдында жолго чуркап чыгууга болбойт. Жалтырап күйгөн маектары жана үн сигналдары иштеп келе жаткан автоунаалар жакындаган учурда жолдон өтүүгө болбойт. Мындай автоунааларды өткөрүп жиберүү керек. Жолдогу кооптуу кырдаалдардан сактануу үчүн бардык балдар жол кыймылынын эрежелерин билүүгө жана сактоого тийиш. Мындан улам жол эрежелерин жатка билгиле. Өзүңөргө сак болгула.